Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Ассалому алейкум, жалпы бир туугандар, жалпы айдоочулардын атынан мен ГАИлерге кайрылайын деп чечтим. Мына азыр шаарда баардык жерлерде акылдуу шаар камералар иштеп баштагандан бери улуу урматтуу ГАИлер, биз силердин кадырыңарды билдик, силерди сагындык. Көчөдө турганда силер менен сүйлөшүш кандай сонун эле. Кучактап «Ассалому алейкум» дегенде эле 200 сом карматып эле кетип калчу элек да. Ошол күндөр өтүп кетти. Азыр камералар менен сүйлөшө албай атабыз. Жок, сүйлөшүп көрдүм бир экөө менен, айттым, тааныштарыма айттым, эч ким тааныбайт экен. А силер тоскондо тим эле кыйын болуп, машина менен жөөлөп барып токтотуп, терезени ачып түшүрүп: «Эмне тостуң? Ыя, мени тососуңбу? Мына сүйлөшүп койчу шеф менен», — дечү элек. Азыр эч ким сүйлөшпөй атат. Мурда силерге 200 сомду биз көбүрөөк көрүп жүргөн экенбиз, азыр ар бир кармалганда 3000 сомдон төлөп атабыз. Баягы күнү үйгө мына эки письма счастье келди эле, 18 000 сом штраф болуптур. Ичим канып өтүп кетти го. ГАИлер, силерди жаман сагындык. Азыр сызыктан өтүп кеткенде түшө калып, сызыкты жууп ийгиң келет. Бир эки жолу жууп көрдүм, кетпейт экен. Кайра келгилечи. Дагы айтайын деген армандарым бар эле, аны ар бир айдын 6сына келбейсиздерби, ошол жерден чогулуп алып сүйлөшөлү.